Э, досум, экөөбүз бухать этип жүрөбүзчү, өтө эле көп бухать этип койбой атабызбы? Айтпа, жашоо кайф. Абу бар го, Абу ичпей коюптур го. Койчу. Ооба. Э, мен аны чакырдым эле, азыр ичебиз деп. О, келип атат. О, Абу, Абу, кел, кел. Кайф, кайф. Э, балдар! Ассалаумалейкум, брат, кандай? Кандай, досум? Э, досум, кандай? Как ты, родной? Зыңкпы? Түндөсү көп эле күзөп жүрөсүңөрбү? Э, досум, бухать этип жүрөбүз. Сен эмне жоксуң? Э, мен ичпей койгом да, балдар. Сен эле болсоң ичпей койгонсуң бе? Э, ичпей койсоң жакшы экен да, балдар. Эмнеси жакшы экен? Э, биринчи жолу билип атпайм, Москвада деле таң атат экен да. Чика, көрсөчү, ичпей койсоң дагы бир плюс жагычы. Э, кандай плюс жагы? Плюс жагы, брат, мурун только иттер менен сүйлөшүп жүрө берип, азыр адамдардын тилине түшүнө баштадым.